Bismillahirrahmanirrahim. Ырайымдуу жана мээримдүү Аллах Субханаху ва Тааlanын ысмы менен баштаймын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен биргеликте ибадат сабактары телеберүүсүндө шүгүр кылуу темасынын айланасында сөз кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аш-шүкүр араб тилинен алынган сөз. Ким сизге жакшылык кылган болсо, ал адамга мактоо айтуу, алкыш айтуу бул шүкүр деп аталат. Ал эми Аллах Субханаху ва Таалага шүкүр кылуу 3 нерседен турат. Алардын эң биринчиси жүрөгүбүздө бизге берилген жакшылыкка ушул жакшылык Аллах Субханаху ва Таала тараптан болду деп сезүү жана билүү. Андан кийинкиси тилибизде ошол бизге берилген неаматты Аллах Субханаху ва Тааладан болду деп Аллах Субханаху ва Таалага мактоо айтуу. Ал эми үчүнчүсү болсо ошол мүчөлөр менен бизге берилген неаматты туура жана жакшы жолго иштетүү болуп эсептелет. Шүгүр кылуу жөнүндө Аллах Субханаху ва Таала Кур'ан-ы Керимде мындай дейт. Фазкуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун. Бакара сүрөсүнүн 152-аят. Мени эстегиле, ошондо мен да силерди эстеймин, жана мага шүгүр кылгыла, мага кабырдык кылбагыла. Мен силерге берген жакшылыктар аркылуу ибадатыңар менен ыраазычылыгыңарды билдиргиле дейт. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде Муаз разияллаху анхуга айткан осуятында мындай дейт. О Муаз, мен сени жакшы көрөмүн. Сага мен осуят айтайын, ошол осуятты сен эч качан таштабагын дейт. Ар бир намаздан кийин ушул дуаны окугун дейт. Аллахумма а'инни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. О Аллахым, сени эстегенге, жана сага шүгүр кылганга, жана жакшы ибадат кылганга өзүң мага жардам кылгын деп дуа кылууну Муаз разияллаху анхуга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям осуят кылган. Ал эми ибадат менен өз жашоосунда Аллах Субханаху ва Тааланын берген неаматтарына Аллах Субханаху ва Таалага чексиз мактоолорду айтып, ибадаттарды кылып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү чоң үлгү болуп көрсөтүп кеткен. Айша энебиз айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям түн ичинде көп намаз окугандыктан, көп тургандыктан буттары жарылып кетчү эле дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Айша энебиз бир күн мындай деди. Я Расулаллах, афатаснау хада ва кад гуфира лака ма тaqaddama min замбика ва ма тааххар. О Аллахтын элчиси, өзүңүздү ушундай да кыйнайсызбы? Аллах Субханаху ва Таала сиздин өткөн жана келечектеги күнөөлөрүңүздүн баарын кечирген го дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп жооп берди. Я Айша, афала акуну абдан шакуран. О Айша, Аллах Таалага шүгүр кылуучу кулу болмойбумбу деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жооп берди. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бардык неаматтарга ушинтип өзүн кыйнап болсо дагы шүгүр кылып, ибадат кылып өттү. Аллах Субханаху ва Таала жана башка бир аятта мындай дейт. Ва ма бикум мин ни'матин фа миналлах. Силерге келген жакшылыктардын баары Аллах Субханаху ва Таала тараптан. Андыктан урматтуу мусулман бир тууган, бизге берилген бардык жакшылыктарды биз Аллах Субханаху ва Таала өзү фазилети менен берди деп бардык неаматты Аллах Таала берди дешибиз керек экен. Жана ар бир берген неаматка шүгүр кылсак, биздин шүгүрлөрүбүз ошол неаматтардын көбөйүшүнө жана ар дайым уланып туруусуна себеп болот экен. Андыктан Аллах Субханаху ва Таала башка бир аятта мындай дейт. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Эгер шүгүр кылсаңар, силерге жакшылыктарымды көбөйтөм дейт.
Аяттын уланысында мындай дейт: "Вала ин кафартум инна азаби лашадид." Эгерде мен берген жакшылыктарга капыр болуп чанып кетсеңер, албетте менин азабым катуу дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бизге берилген Аллах субханаху ва таала тараптан келген нематтарга бир көз жүгүртүп көрөйлү. Нематтардын эң улуусу, эң кымбаты бул үчөө. Алардын эң биринчиси бизге берилген ыйман жана ислам. Андан кийинкиси бул ден соолук. Үчүнчүсү болсо жүрөктөгү ыраазычылык. Бул дүйнөгө жана Аллах субханаху ва тааланын берген нематтарына ыраазы болуу бул нематтардын эң чоңу болуп эсептелет. Караңыздар, бизге берилген ден соолук, ар бир мүчө жана бизге берилген байлык, мансап, бала-чака, ата-эне, эл, жер, дин, тынчылык булардын бардыгы Аллах субханаху ва таала тараптан бизге берилген чоң нематтар, ар бирине өзүнчө шүгүр кылууга татыктуу. Аллах субханаху ва таала биздин бул дүйнөгө келишибиз жөнүндө мындай дейт: "Валлаху ахраджакум мин бутуни уммахатикум ла та'ламуна шай'a ва жа'ала лакумус-сам'a вал абсара вал аф'идата ла'аллакум ташкурун." Силерди энеңердин ичинен эч нерсе билбеген акыбалда чыгарды жана силерге көздү, кулакты жана жүрөктү берди. Балким силер ушул силерге берилген нематтарга шүгүр кыларсыңар деп. Андыктан бизге ушул берилген нематтарга шүгүр кылуубуз зарыл. Кантип шүгүр кылабыз? Ушул бизге берилген нематтарды Алла тааланын кылба деген нерселерине жумшабообуз зарыл. Алла тааланын буйруктарын аткарып, адал иштерди кылып, жакшы иштерди кылып, элибизге, жерибизге, динибизге кызмат кылган болсок, ошондо ушул бизге берилген нематтардын шүгүрлүгүн аткарган болобуз. Аллах субханаху ва таала мындай дейт дагы бир аятта: "Ма яфалуллаху би'азабикум ин шакартум ва амантум ва каналлаху шакиран алима." Эгер силер шүгүр кылып, ыйман келтирип турсаңар, Аллах субханаху ва таала силерди азаптап эмне кылмак эле? Албетте Аллах субханаху ва таала кичинекей кылынган иштерге көп соопторду берүүчү зат жана бардык нерсени билүүчү зат деп аятта ушундай деди. Андыктан биз Аллах субханаху ва таала тараптан бизге берилген ар бир нематка өзүнчө шүгүр кылып, өзүнчө бир мамиле кылуубуз зарыл экен. Бизге берилген тынчтык, бейпилдик бул да Аллах субханаху ва таала тараптан берилген чоң немат экен. Аллах субханаху ва таала тынчтык, бейпилдик жөнүндө Кур'ан-ы Керимде мындай дейт: "Бизден мурунку өткөн коомдордун болгон окуяларын эскертип, бизге сабак болсун, мисал болсун" деп мындай дейт. Нахл сүрөсүнүн 112-аятында ушундай айыл бар эле, кыштак бар эле. Ал айылга бардык жакшылыктар, бардык ырыскылары ар тараптан келип, алар бейпилдикте, жыргалчылыкта жашап турушкан убакта Аллах субханаху ва тааланын берген нематтарын чаңышып, берген нематтарга капыр болуп кеткенде Аллах субханаху ва таала аларга коркунучту жана ачкачылыкты, коркунучтуктун тонун кийгизип, аларга жаба тарттырды дейт. Андыктан бизге берилген ушул тынчтык нематты дагы Аллах субханаху ва тааланын ыраазы боло турган даражада колдонуубуз зарыл экен. Ушундай бизге шанс берилип турганда, Алла таалага моюн сунуп, Алла тааланын буйруктарын аткарып, кайтарылган нерселеринен биз өзүбүздү тыюубуз керек экен. Эгерде биз ушул бизге берилген нематтарды сакталып калуусун каалаган болсок. Жана бул Аллах субханаху ва таалага шүгүр кылуу кыямат күнү Аллах субханаху ва тааланын чексиз жана түбөлүктүү ыраазычылыгына жетишүүгө себеп болот. Кыямат күнүндө момундар жаннатка киргенден кийин Аллах субханаху ва таалага мындай дешет экен:
О Аллахым, bizdi dozoktan kutkardın, yüzübüzdü jarık kıldın, jannatка киргиздиң, эч кимге бербегенде жакшылыкты бизге бердиң дегенде Аллах субханаху ва таала мындай дейт экен. Силерге мындан да жакшыраак жакшылыкты бербейминби дегенде, ал эмне экен я Алла деп Аллага кайрылышат экен. Аллах субханаху ва таала ошондон мындай дейт экен. Силерге ыраазычылыгым болду. Мындан кийин силерге эч качан каарданбаймын деп Аллах субханаху ва таала момундардын неаматка шүгүр кылгандыгынан Аллах таала аларга түбөлүктүү ыраазычылыгын берет экен. Андыктан ар бирибиз бизге берилген неаматтарга ар дайым шүгүр кылып, туура жолго сактап, туура жолго жумшообуз керек экен. Эгерде биз ошол ибадат неаматтарды сактап калууну жана ар дайым болуп туруусун каалаган болгонбосок. Жана хадисте келет: "Мен лам яшкурул карир, лам яшкурул касир." Кимде ким кичинекей аз нерсеге шүгүр кылбаган болсо, ал адам көпкө дагы шүгүр кылбайт. Жана "Мен лам яшкурун нас, лам яшкуруллах." Адамдардын кылган жакшылыгына ким шүгүр кылып алган болсо, ал албетте Аллах субханаху ва тааланын берген неаматтарына дагы шүгүр кылбайт дейт. Аллах субханаху ва таала адамдардын көпчүлүгүнө айтып мындай дейт: "Я'рифуна ни'маталлахи сумма юнкирунаха ва аксарухумул кафирун." Көпчүлүк адамдар Аллах субханаху ва таала берген неаматтарды билишет, бирок ал неаматтарды чанышып, бул менин акылдуулугум үчүн, менин күчтүүлүгүм үчүн, менин зиректигим үчүн болуп жатат деп Аллах Тааладан экендигин унутуп коюшат жана чанып коюшат дейт. Жана Аллах субханаху ва таала шүгүр кылуучуларды айтканда мындай деди: "Ва қалилун мин ибадияш шакур." Аллах субханаху ва тааланын берген неаматтарына шүгүр кылуучулар аз деди. Аллах субханаху ва таала биздин баарыбызды ушул өзүнүн неаматтарын сактап, ар бир неаматына шүгүр кылган, өзү сүйүктүү момун, мусулман, өзүнүн сүйүктүү салих бандаларынан кылган болсун. Кийинки сабактан жолукканча, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.